Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу мекендештерим, саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылыш өзгөчө болмокчу. Сабыр кайрымдуулук фонду 5 жыл алдын түптөлүп, Асель эжекебиз жетектеп келет. Бир топ жардамга муктаж эжекелерге, бир туугандарыбызга жардам көргөзүп демекчи. Бүгүн дагы ошол метро Волгоградский проспектте 50дөй мекендешибизди башын бириктирип, чай уюштуруп, бизди чакырган экен. 5 жыл ичинде кандай элге кызматтар көргөздү, жакынкы жылдарда кандай пландары бар, ошол боюнча маек кылмакчыбыз. Негизи эле жардамга муктаж болуп кайрылган мекендештерге кандай жардам көргөзө алат, ошол боюнча дагы маек алып берүүгө аракет кылабыз. Бул кимдир бирөөлөргө пайда болуп калышы да мүмкүн. Андыктан каналга катталып, жакшы комментарий жазып, лайк басып, группалар менен бөлүшө кетиңиздер. Алдыңкы 7 мүнөттө биз менен чогуу болуп туруңуздар. Сабыр кайрымдуулук фонддун жетекчиси Аселия эжекебиз мына жанымда отурат. Ассалому алейкум, эжеке, кандайсыз, иштериңиз жакшыбы? Ошол фонд боюнча кичине маек кылсак, ошол 5 жыл аралыгында кандай иштерди аткардыңыздар, негизи эле ушул фонд ачканга эмне себеп болду эле? Ассалому алейкум баарыңыздарга. Ооба, биз 5 жылдан бери Москва жергесинде жана Кыргызстандагы мекендештерибизге колубуздан келген жардамдарды берип келебиз. Фонд ачканга биринчиден түрткү болгон нерсе бул биздин патриоттук сезимдер. Кыргыз элибизге, жерибизге жакшылык кылалы деген ойдо эле бул фонд түптөлүп, ачылып калган. Ошол аралыкта 5 жыл өтүп кетиптир. Азыр Кудайга шүгүр, Аллахка шүгүр, командабыз бар, система бар дегендей, баардыгы документальный иштешип келе жатабыз. Бул ким каржылайт, ким тарабынан? Анан же каяктан акча алып иштеп атасыздар? Баардыгы эле суроо ушул нерсеге келип такалат, каржы маселесинечи. Фонд дегенде эле көп акчаны элестетет көп элечи. Миллиондогон долларлар барбы же? Ооба, ошону элестетишет. Анан чынында мен мактана алам, эмне менен мактана алам? Биздин команда өзү эле каржылайт. Биздин аркабызда эч кандай бир миллионер же бир бай, аты чыккан инсандар жок. Биздин команда ушу 5 жылдан бери, командада өзгөрүүлөр болот, келип кеткендер болот, бирок активный жаштар келет. Ошолор аркылуу эле биздин фонд иштери жүрүп жатат. Негизи эле жардамга муктаж эжекелер көбү кайрылып калат. Кайсыл учурда жардам бере аласыздар, эмне боюнча жардам бере аласыздар? Мисалы, сиздерге кайрылса, кандай маселеде жардам бере аласыздар? Биз өзү Сабыр фонду жөнүндө кененирээк айтып берсем, бизде ар бир иште өздөрүнүн талаптары болот, системасы болот дегендейчи. Бизде төрт категория менен атайын группаларды ачып койгонбуз. Мисалга алсак, азыркы учурда биздин Сабыр коомдук кайрымдуулук фондубузга 400 айымдын турган группа бар. Ал группа кандай группа десеңиздер, мисалы, мать одиночкалар, жалгыз бой Москвада балдарын багып келе жаткан энелер бар. Бул биринчиден. Экинчи, 50 жаштан өткөн энелерди көрүп каласыздар, иштеп эле жүрөт бул жактачы. Ошолорду биз кошо алганбыз группабызга. Учурдан пайдаланып айта кетейин, ушул категорияларга киргендер болсо, биздин командага, ошол биздин фондубуздун тизмегине кошулса болот. Жана үчүнчү, бул көп балалуу энелер, үй бүлөлөр, көп балалуучу, үй бүлөсү бар, жолдошу бар, бирок төрт, бештен жетиге чейин балдары бар, Москвада жашагандар бар, ошолор. Ал эми төртүнчү биздин категория, бул болсо күн балдары деп биз ушинтип айтабыз. Бул оорукчан балдарын ушу Москвада тарбиялап, карап келе жаткан биздин энелерди атайын группага кошуп, ошолорго кандай жардамдар болсо, ар жума сайын ар кандай жардамдар болуп турат: акчалай, эт, продукт, кийим, иш кылса, ошолордун баардыгын биз ушул группага гана жарыя кылып, ошолорго таратып берип, элдин ортосунда көпүрө болуп иштешип келе жатабыз. Мынакей, сизге бир курч суроо болсун. Неге, эжеке, сиздин оюңуз боюнча мына жылдан жылга ушул жардамга муктаж мекендештерибиз көбөйүп баратат, кайрылгандар сизге деле болуп аткандыр? Ошол боюнча бир өзүңүздүн көз карашыңыз боюнча кыскача сүйлөп берсеңиз. Сиз эми эл аралап жүрөсүз да, ар ким менен сүйлөшөсүз, чалганда көп иш чаралар өткөрүп келипсиз. Буга чейин жанагы жерде, кийим саткан жерде дагы бир 70-80дей бир муктаж эжекелерге кийимдер берилген эле, сизге тапшырган эле кезинде эми түштү. Ооба, ошолор. Аябай сонун суроо болду. Мен бул нерсени жарылып айта албай эле жүргөм да, чынындачы. Кыркып салбай баарын көрсөткүлө, айткыла деги эле. Чынында жылдан жылга өсүп атат жардамга муктаж болгондордун санычы. Ошол эле учурда 99 пайызы балалуу аялдар, болбосо жаш кыздар да. Буларга эми мен бул жерде эркектерди таңуулап же аялдарды таңуулап, силер күнөөлүүсүңөр деп айта албайм. Бизге азыркы учурда жетишпей аткан нерсе бул билим жана дин, ушул экөө. Билим албагандыктын айынан ушул кыйынчылыкка келип атышат. Анан кайдыгерликтин айынан бул жака келет дагы, жашоосу кандай болот, эртеңки күнүн ойлобойт. Күндүк жашоосу менен жашагандан кийин эртеси күнү канча адамды, мисалы, азыр, кудайга шүгүр, посольство менен эле иштешебиз, баардыгы документтерибизди бүтүрүп беришет. Ошол документтерин биз аркылуу бүтүрүп жүргөндөр бар да. А ошол териштирип келсең, кайдыгерлик, өзүнүн жашоосуна кайдыгер карап аткан айымдар дагы, эркектер дагы, ошол эле учурда жаш кыздар. Ошол эле учурда дагы бир нерсени айта кетейин: бул жаш кыздар мага чалып, жолдошу менен ар кандай учурларда болуп калды, саат 3тө чалган убактылар болуп калды, биз барган учурлар болду. Териштирип келсең, жаш кыз турмушка чыккан, үй бүлөсү толук, байкелери дагы бар да. Эмне үчүн семейный адам, байкелери, эжелери бар адамдар бизге кайрылып жатышат? Өзүң азыркы глобальный тема ушул болуп атат да. Эмне үчүн ушул карындаштарынын мындай өз ара эле чечипчи, ушул маселени өз ара калтырып коюшпай, элге жарыя кылып жатышат? Бул эң менин, мындайча айтканда, жүрөгүмдү өйгөн темалар да буларчы. Ошон үчүн үй бүлөдө өздөрү гана чечип кое турган нерсе да. Мисалы, агасы бар болсо, карындашынын жолдошуна кел, отур, мына жерге, эмне болуп атасың деген сөздөрдү айтып, мисалы, ошондой кылып койсо болот. Жок, андай болгон жок. Күндөн күнгө бир туугандары, эжелери, ата энеси бар эле кыздар бизге кайрылып жатышат. Кыздар жана келиндерчи, ар кимдин өзүнүн жашоосу бар дейт. Сүйлөп койсоңчу, айтсаң, ушундай дейт. Ушундай жоопту угабыз. Мен айта турган нерсем: кайдыгерлик, ыймандын жетишпегени жана билимсиздик. Ушул нерсе бизде жок азыр. Ошондуктан күндөн күнгө өсүп жатат бул жардамга муктаждарчы, ошол нерсе. Аябай жакшы экен. Бүгүнкү саамалыкка ошондо Канат агабыз экөөңүздөр ортоңуздарда уюштурулду. Ошондо бул иш чара кандай болуп калды? Ооба, бүгүн бул жерде 35-40 айым чакырылып келип, даам сызып кетишип атат балдары мененчи. Бул Канат байке бизге айтты, биз таанышпыз, фондубуз тууралуу уккандан бери жардам берип келет, акчалай жардамдарын берип келет, ар кандай жардамдарын берип келет. Анан бизге айтып калды: «Мен ушинтип садака чыгарайын деп атам, келип жеп кетишсин», — депчи балдары менен. Анан категорияларды карап чыктык дагы биз, ушундай, ушундай айымдар керек деп топтоп, бүгүн ушул жерге чакырып, алардын элинин батасын алып, мына өзүңүздөр көргөндөй, ушинтип ыраазы болуп, күлүп жайнап келип кетишти. Анан коляскада отурган биздин мекендештер да бар, жаш балдар, кыздар демекчи. Ошолордон айына бир жактарга барып эс алдырып келебиз деп калдыңыз. Ошондой канча биздин мекендештерибиз бар коляскада отуруп калганчы? Тизмеги бар да сизде? Ооба, бизде, айттым мен силерге, 400 айым бар деп. Алардан сырткары бизде группа бар. Ал группада жалаң ошондой күн балдарды тарбиялаган энелер бар. Бул Москвада удобство жакшы дешет, чем Кыргызстанга карагандачы. Ошон үчүн ошол энелердин балдарын биз айына «Өзгөчө саякат» деген бизде атайын иш чара, рубрика бар. Мисалы, атайын кыздарыбыз ошолорду, энелерди табат, эки үй бүлөнү. Анан балдарын машина менен, билесиздер да, алар метродо жүрө албайт, машина менен ойното турган жерге алып барып, кайра машина менен үйүнө алып келип коюшат. Ошол учурда дагы каржы маселесинде бизге спонсор болгондор бар, аттарын айтышпайт алар. Ошол эле учурда өзүбүздүн кыздар эле. Ал эми бул биздин кыздар командада балдар дагы бар. Айта кетсем, булар кадимкидей эле 12-14 сааттан иштеген биздин патриот кыргыздын кыз уулдары. Чындыгында ошол мен деле сүйүнүп турам. Мисалы, бул жака келип өзүнү эптей албай, ошол кыйналып калган биздин могу агаларыбыз дагы, мындай жигиттер дагы болуп калат да. Сиз эми аял башыңыз менен ушундай фонд ачып, 400дөгөн биздин мекендештерди ушул тизмеңизди карап, жардам берип келатканыңызды угуп, мен чындыгында кубанып турам да. Эжеке, ишиңизге ийгилик! Жакынкы жылдагы пландарыңыз кандай? Ушул 2024кө кандай пландар койдуңуз? Рахмат, ыраазычылык. Чынында биз ар бир жасаган ишибизди интернетке чыгарып, анан көбүнчө мындайча айтканда, пиар кылбайт экенбиз да. Себеби менин өзүмдө дагы ушундай ой бар, анан Аллах Таалам өзү билсе болгону дегенчи. Анан биздин командада дагы ошондой бар да, кыздарыбыз деле, балдарыбыз деле ушундай, даже мындай жасаган иштерин статуска деле койбойт да. Аллах Таалам билсин, бирок кызматты кылышат. Анан быйыл 2024кө биздин пландар: 5 жыл мурда биз баштаганбыз, ар орозодо бир пакет, бир мешоктон ар бир үй бүлөгө, ошол биздин жанагы 400 жана балдарга. Күн балдарга үй бүлөсүнө, үйүнө чейин алып барып биз продуктты беребиз. Былтыр орозо айында 300 пакет продуктты таратканбыз, мындайча айтканда. Ал эми быйыл болсо ошону 1000ге көтөрөлү деп атабыз орозо айында. Жакынкы мына 2024кө биздин пландар болсо, буюрса, Бишкекте азыр биздин Сабыр фондубуз ачылып жатат. Биздин командадан бир кызыбыз менен бир балабыз Бишкекте болгон үчүн азыр ошол иш аракеттерди баштап жүрүшөт. Мен дагы өзүм жакынкы арада Кыргызстанга барам, кудай кааласа. Анан бул максатыбыз чоңойтуу, кеңейтүү, элибизге кичине болсо дагы жардам колун сунуу, ошол. Жардам берүү, көмөк көрсөтүү деген. Көмөк көрсөтүү. Ошол кечээ кечинде бир эжекебиз бизге байланышка чыкты эле. Ошол кичине бир садак ихсан кылып коеюн дедим эле, кайсы бир адамга которсом болот деп жана кылды эле. Анан ошого окшогон эжекелер болсо же болбосо чайкана иштеткен, ошо бир көбүрөөк суммада бир чыгарам, бир жерге ушул жардамга муктаждарды топтоп бир иш чара өткөрөлү десе, сиз макулсузбу? Ошондой садака кылам дегендер кайрылса боло береби демекчи сизге. Сөзсүз болот. Бизге ким жардам берем, жардам алам деген адамдар деле байланышсын, мен толук маалыматты берем. Чынында бизде баягы баардыгы такталган маалымат үчүн жана 400 аял жана башкалар, ошон үчүн мен жардам алганда деле, ага отчет бергенде деле менде эч кандай коркунуч жок, себеби бизде баардыгы ачык айкын факты менен берилет. Ошондуктан биздин бул Москва жергесинде чайканаларда иштеп жаткан эжелерибиз, агаларыбыз бар жана ошондой эле муктаждар бар да, ошолордун баардыгы номерлерибизге чалсын, түшүндүрөм. Жардам бере турган жардамдарын алабыз, жардам керек болгондорго жардамдарды беребиз колубуздан келишинче. Кимдерге жардам керек болсо, ошол тактап, анан кийин жардам көргөзөт экен. Буга чейин видеого чейин сүйлөшүп калдык. Негизи эле жардам беребиз, көмөк көргөзөбүз дегенде, ушул 12 мүчөсү сак агалар дагы чалып, квартирага бир тыйыным жетпей калды, 2000 котор, анан празднойго акча жетпей атат, которуп турсаң айлыкка чейин дегендер дагы болуп калат. Алар байланышка чыкпай эле койсо боло берет да. Чындыгында ошондой экен да. Биз эми эл аралап жүрөбүз, эми көп адамдар менен иштешип, ар кандай случайлар болду да, башымдан көп нерселер өттү. Эми аны буюрса андан бир ролик кылмакчыбыз, көп кызыктуу окуялар болот экен. Ооба, туура айтасыз. 5 жыл аралыгында мен элдерге жардам берем деп патриоттук сезим менен чыккам, бирок чынында эл мени тарбиялап койду. 5 жыл аралыгында эмнелерди гана көрбөдүк эми. Ал бир, сиз айтмакчы, кино да ал нерселерчи. Баардыгы чоң эле агаларыбыз бар, чоң эле эжелерибиз бар. Өзү мындайча болуп калат да, видеодо эле көрүп калсаңыздар керек, алтындары мойнунда илинген алтын, колунда бар жогу алтын, бирок жардам сурагандар болуп калат да. Эми баардык нерсе келип баягы напсиге туура келет экен да. Аракет кылсак болот, бирок биздин напсы алам деп турат экен да. Ушундай адамдар бар. Бирок ошол эле учурда чыныгы жардамга муктаж дагы, бирок жардам албайм деген дагы адамдар бар да. Бар. Эми баардык адамдын ар биринин өзүнүн напсине эле карайт экен деп мен билем. Ишиңизге ийгилик. Азыр могу жерге келген мекендештерден кыскача ушул фонд боюнчадан кыскача маек алып берүүгө аракет кылабыз, тамактардын даамдары боюнча демекчи. Мекендештер, анда акырына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Бүгүн бизде Сабыр фондунда ушундай жакшылыктар болуп атат, болуп өтүп жатат. Ушундай ата энелерди чакырып, жалгыз бой энелерди чакырып, мүмкүнчүлүгү чектелген инсандарды чакырып, ушинтип халал миксте тамактарыбызды берип, сыйлап отурабыз. Сабыр фонду ачылганына 5 жыл болду. 5 жылдын ичинде ушундай иш чаралардан көбүн өткөрдүк. Буюрса, орозонун алдында ушинтип баштап атабыз, орозодо дагы мыкты өткөрөбүз деп ишеничти айта алабыз. Мурунку жылы орозодо 300 үй бүлөгө жардам бергенбиз, бунусунда 1000ге аракет кылабыз. Саламатсыздарбы, жаамат! Өтө кубанычтуубуз бүгүнкү баталуу, ушундай кубанычтуу күн үчүн. Бүгүн жалгыз бой аялдарды балдары менен чайга чакырды ушул чайкананын ээси Канат. Угуп баардыгыбыз аябай сүйүндүк. Ушу Москвада Сабыр фонд, биздин фондубуз бар. Бул фондду Аселя сиңдибиз жетектейт. Өтө ыраазычылыгыбызды билдиребиз, өтө кубанычтуубуз. Ушу сиңдибизге ден соолук болсун, ушул Сабыр фонддун бүт баардык жамаатына, ушул жер фонддо иштеген кыздарга, баардыгына ден соолук болсун, өмүрлөрү узун болсун, иштерине ийгилик болсун. Ушундай Москвада. Жалгыз бой аялдардын баардыгын башын бириктирип, ушу чайканага ушинтип дасторкон жайып, бизди чакырып, сыйлап, бала чакабыз менен баардыгыбыз келип отурабыз. Өтө кубанычтуубуз, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Дасторконго баардыгын коюшуптур, гамбургерлерди жасашыптыр, пиццаларды жасашыптыр, боорсокторду жасашыптыр, анын аты эмне эле, сушилерди коюшту дасторконго, фруктыларды коюшту, майда мантыны жасашыптыр. Аябай ыраазы болуп, курсагыбызды тойгузуп, батабызды берип атабыз. Ушул жамаатка ушу бүгүнкү күндү уюштуруп, бизди сыйлап чакыргандыгы үчүн чоң рахмат. Дагы Москвадагы жалгыз бой аялдар, кыйналып жашаган аялдарды дагы баштарын бириктирип, ушу Сабыр фондко жазып, ушул аялдарды ушу кам көрүп, ушул жалгыз бой аялдарга жардам берип аткандыгы үчүн өтө кубанычтуубуз. Дагы ушу Сабыр фонд өркүндөп өсө берсин, ушу жамаат дагы иштери ийгиликтүү болсун. Москвада баардыгыбыз тынч аман болойлу, баардыгыбызга ден соолук болсун, Кудай жаман кырсыктарынан сактасын. Ушул жерде тапкан акчаларыбыздын баардыгынын берекесин берсин, бала чакабыз менен баардыгыбыз тынч болойлу. Рахмат чоң. Баарыңарга куш келипсиңер. Биринчиден, ушу Айселге чоң рахмат. Бизде ушу Москвада анча мынча неме, жалгыз бой энелерге, муктаждык керектүү адамдарды ушинтип чогултуп, ар качан бизди жөлөп таяп, ар качан бир немеден не кылып, бизди коштоп, колдоп келаткан Сабыр фондуна чоң рахмат. Ар качан бизди көп жерлерде колдоп, коштоп турат. Бала чакабыздын нелерине муктаждыктарыбызды берип, Сабыр фондко дагы кимде ушундай жалгыз бой энелер болсо, Москвада кыйналып жаткан, муктажга чектелгендер болсо, ушул Сабыр фондко кайрылса болот. Бул фонд баардык жактан жөлөп таяп, бизге ар качан жакшылыктарды эме кылып турат. Келип, ушул Сабыр фондуна чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ар качан ушундай жакшылыктарда гана жолугайлы. Ассалому алейкум, кыргыз бир туугандар! Бүгүн мына биз ушу Сабыр фонду тарабынан уюшулган ушул мероприятияга келип отурабыз балдарыбыз менен. Мен беш баланын энесимин. Ошол Канат байкеге чоң ыраазычылык билдиребиз. Дайыма ушул тапкан туткандарын Аллахым дарака берсин. Дайыма ушул клиенттери көбөйүп, бизге окшогондорду сыйлаганы үчүн Аллахым эки эселеп, үч эселеп баарына ушул берекесин берсин. Рахмат сиздерге. Мынакей, мекендештер, өзүңүздөр тааныган Канат агам мекендештерди адал тамак менен эле мындай жеткизип жөн калбастан, ушул жети сегиздей биздин бир туугандарды жумуш менен дагы камсыздап, азыр бир команда болуп иштеп аткан чагы. Ишиңизге ийгилик, Канат ака! Ассалому алейкум! Ушул Сабыр кайрымдуулук фондуну сунушун четке какпай, мына жакшы саамалык болуп атыптыр. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Мына орозо дагы жакындап калды. Орозого кандай пландар? Менюларыңыз өзгөрүп кетип, бир кыскача ошол боюнча маек курсак. Ассалому алейкум, кыргыз мекендештер жана кыргыз бир туугандар! Ооба, биз эми баягы акчанын табаардан биринчи алдын ала кичине Алла Тааланын жолуна кайрымдуулук кылайык деп, мына жерде Сабыр фондуна, Аселяга обращение кылган элем. Кичине чай берсек кандай болот десем, Аселя жакшы фонддорун билем, командасы жакшы, ошол иштерди аткарып жүргөнүнө байланыштуу кичине ыхсан кылып коелук деп, мына орозонун алдына деп, ошого Аселя менен сүйлөшүп, мына Кудайга шүгүр, ушу бургер, суши, пицца, бургер баардыгын чыгарып бердик. Эми ошондой эле графикти айта кетсек, биз башында 11ден 12ге чейин иштеп атканбыз. Ошондой эле эми Кудай буюрса, мына орозо келе атат. Орозого эртең менен 2ден ооз жапканга чейин иштейбиз. Мына ал айдын этегинен баштайбыз уже. Ошондой эле ошо бизде сиз биринчи жолу эмес, постоянный чыгарып жүрөсүз. Ошо майда манты, эт манты кошулуп калган. Ошол анан бронь боюнча, доставка боюнча, как обычно эле доставкаларыбыз деле бар. Зал ошо 50дей адам бата турган зал кылып койгонбуз. Ошол жерге келип, чай ичип отуруп кетсеңиздер болот. Мекендештер, мен сиздерге бул агабыздын мен ар дайым жеп жүргөн мантысын сунуштап кетем. Чындыгында мантысынан жеп кеткендер, майда мантыдан жеп кеткендер, өз оюңуздарды жазып коюңуздар. Телелер боюнча демекчи, ишиңиз ийгилик. Доставкалар боюнчачы кандай, канча сомдон жогору алса жеткирип берип атасыз? Эми бул дагы бир кыска реклама болуп калсын сизге. Эми бул жерде доставканын баштагыдай эле ошо метрого чейин 1500, анан үйгө чейин, метрого бара албайт элек дегендерге баягы 2500дик заказ берип атышат, ошо бесплатный жеткизип берип атабыз да. Анан подмосковага чейин заказ берип атышат, например, областтарга, аяка 3000 менен. Сизге кандай, ошол актап атабы негизи, кандай сүйлөшүп атасыздар доставкасында? Доставканы айтабыз, анан определенный, ооба, определенный, например, үч семья биригет дагы, үч семья биригип туруп эле заказ беришет, 1000 сомдон туш келет, зато суши, пицца, бургер ассортимент кылып алып, бөлүп алып атышат да. Ошондой, например, Балашиха, Красногорск, Люберцы, ошондой кылышат да. И ошондой эле тезирээк болсун дей турган болсо, например, 3000дүк заказ беришсе, например, да, Люберцыге бир 700-800 сомго барат, жарымы менен такси, и тез дагы барат. Например, 40 мүнөттө жетсе, жарымын мен төлөп атам, жарымын клиенттер төлөп берип атат. Жакшы экен. Ватсаптан ошо сүйлөшүп, келишип алатабыз ошондой. Негизи эле суши, пицца, крыльяны, мисалы, мына динди катуу карманган биздин бир туугандар негизи шекшип көп жерден жейишпейт. Мына бул жерде көптөн бери иштеп атат бир туугандарым, группаларын бөлүшүп коюңуздар, келип жеп кетсеңиздер болот. Ишиңизге ийгилик, ар дайым тынччылыкта, аманчылыкта. Ушундай келип жакшылыгыбызды бөлүшүп кетип аткан сиздерге дагы рахмат. Көрсөтүп көрсөтпөй кылган иштери көп эми, аны айтпай эле коеюн. Иншалла. Ишиңизге ийгилик, тынч болуң, Канат ака. Алла ыраазы болсун. Дагы ошол жакшылыктарга көрүшөлү. Группалар менен бөлүшүп, жакшы комментарий жазып кетесиздер, мекендештерим. Мына ушундай кичине бир чыгарып коеюн дедим эле деп дагы мага чалгандар көп болуп атат. Мына эжекелерибиздин номерлерин мен коюп койдум, фонд боюнча кайрылыңыздар, жардамга муктаждар. Мына эжеке өзү айтып кетти, колдон келишинче жардам көргөзүүгө аракет кылышат. Ар дайым биримдикте, ынтымактыкта, бөлүнүп жарылбастан жүрөлүк, бир туугандар. Каналга катталып коюңуздар, рахмат. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.